Урматтуу коллегалар, биз мамлекетибиз агрардык мамлекет болгондуктан, бизде калкыбыздын 70%дан көбүрөөгү айыл жергесинде мал чарба менен алектенет. Азыр статистика боюнча биздин мамлекетибизде 2 миллион тегерегинде ири мүйүздүү мал, 700 миңге жакын жылкы, 8 миллиондон ашыгыраак кой бар экен. Мына, кудайга шүгүр, урматтуу коллегалар, элибиз байыды. Айыл жергесинде мындай үчтөн төрттөн машиналар бар. Мындай жашоо шартын көрсөңүздөр деле, мынакей, айыл жергесине барсаңыздар, мынакей, мурда шаардагындай, шаардан кем эмес жашап калдык. Мына, мен өзүм айылдык баламын, мен айылда көп жүрөм, айылдыктар менен сүйлөшөм. Ошол мынабу инфраструктурабы, жашаган шарттары шаардыктардан кем эмес да. Мен айтайын дегеним, урматтуу коллегалар, ушул жылкыга, малга, ири мүйүздүү малга, анан койго салык киргизсек деген оюмду айткым келет да. Азыр орточо эсеп менен бир жылкынын баасы 70 миңден 100 миң сомго чейин, бир ири мүйүздүү малдын баасы 60 миңден 70-80 миңге чейин, а койдун баасы болсо 12 миңден 17-18 миңге чейин. Эгер, урматтуу коллегалар, ушуларды салык киргизүү болсо турган болсок, койго бир жылына 100 сомдон, койго, бир койго жылына 100 сомдон, ири мүйүздүү малга жылына 250 сомдон, а жылкыга деле 250 сомдон киргизчү болсок, бизде, урматтуу коллегалар, бир жылда ошол айыл өкмөтүбүздүн бюджетине 1,5 миллион, 1,5 миллиард сом каражат түшөт. Ошондо биздин айыл өкмөттөгү, айыл өкмөттөрүбүз центральный өкмөттү карабай, акча бериңиз, выравнивающий грант бериңиз, акча бериңиз деп эле кол кушуруп отурбастан, өздөрүнө Кошуп бериңиздер, оюн бүтүрүп алсын. Ошо, чоң рахмат, Тургунбекович. Ошол орто эсеп менен, эгер ушул жер салыгын кайрадан карап чыгып, ушул мал жандыктарга салык киргизчү болсок, бизге жылына, бир жылда 3 миллиард сомдун тегерегинде акча түшөт экен. Урматтуу коллегалар, ушул эме жумуштар боюнча биз агрардык комитет менен, урматтуу Батыркан мырза менен, Аманкан Батырбекович мырза менен чогуу, силер менен чогуу, эгер макулдук берсеңиздер, ушул долбоорун түзүп, силер менен чогуу иштесек деген ойду айткым келди. Чоң рахмат.